Ал мечиттерге чыгып даватка чыкканга туй салынбайт. Албетте баягы үйлөрдү кыдыруу боюнча айта кете турган болсок, азыр интернеттин заманы, азыр чындап эле мен өткөн айларга барсам деле, алар болсо мына группадан айтып койду, даже үлгүргөндөр жокпуз, жалгыз барсам эшикке толуп калыптыр. Анан барып ошо үгүт насааттарды айтып, баалуулуктарды айтып, ынтымакка чакырып келдик да. Азыр да ушундай немелерди сунушталды. Кудайым буйруса бул деле пайдалуу деп ойлойм. Азыр эми техниканын жаңы жетишкен технологиянын өнүккөн учурунда жаңы айтылбадыбы жыйында. Мисалы WhatsApp группалары бар, интернет желелери бар, мисалы аны менен чакыруу, мисалы топтоо, аны менен үгүт насаат иштерин жүргүзүү бул менимче азыркы замандын талабы. Анан жаштардын дагы деңгээли ошого жетип бүттү деп ишенет элем.